Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Sümme vaat. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Hürmatı musulman bir tuğandarım, bir zamanlarda kerem Kur'an'a, okuğa, öte kıyım bol, dindi karmakandar, çok karmakan siyahtı bol gondu. Kur'an okuan Ulukbek Kar'ının çoğun ataları, bette düşemek acım cakşı bilet, Ermek Kar'ın oğul nevresi. Allah dağılığa çeksiz şükürler olsun, Bugün biz uşunday Ökmettik zaldarda Kur'an okup, Kur'an'ın tafsirlerini bayandığı o, Uşunda erkindik ve Allah Allah'a çeksiz makta olur olsun. Elhamdülillah ala nimetül Kur'an, Kur'an nimetine şükür olsun. Ve elhamdülillah ala nimetül İslam, İslam dinimizin nimetine şükürler olsun. Ve elhamdülillah ala nimetül iman, iman nimetlerimizde Allah da Allah'a çeksiz şükürler olsun. cenab Allah Allah'ta ve ta'ala kerim Kur'an'da, لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَزِيمُ албетте құранда куранда мурдагы пайгамбарлардын да ақыл ээлери үшін бир ибраттар сабақтар бар дейді. азыр қареке оқыған аятта эмне ибраттар бар муса калимулла аллах таала менен пардасыз ортомчусуз сүйлөшкөн муса алейхисалам пайгамбар боло элек кезинде өзүнүн коомунан залымдардан таш алынып өлтүрөбүз дегенде качып Madiyan cakı varat. üçüncü ayet ve lemme Madiyan kovumunun suusuna geldi. Al su bir bulak bile, ce kölçök bile. Vacada al cerde Musa aleyhisselam kelgendi çoçun adam. Egipetten kaçıp Palestina cakta Madiyan şaharına geldili. Bir top adamlar vacada ümmeten adamlardan bir ümmet köpçülüktü de ümmet değil. Uşul ümmet. Köptögen insanlar малдарын суғарып дунихим жатыптыр ал көпчүк көпчүлүк жамааттын үммөттөн алысыраакта алар менен эмес алардын арасында эмес алардан алысырақта эки кыз бар экенкойлорун суудан артка айдап атат билесиздер мал суусаган кезде сууга кандай чуркайт бирок бул эки кыз кыйналып өзүнүн койлорун суудан тосуп жатты чочун келген Суға жақын келген сапарда ачка келген муса алейхисалам жанына келді қыздарға келіп келип жашың деген жоқ. атың кім деген жок ма хатбукум бул мә. кылганыңар мк бұл ишиңер қандай иш деді екі қыз қысқа жауап берді біз могу койчулар эркектер малын суғарып кетмейінше біз қойларымызды суугарбайбыз биз кой кайтарууга чыккан себеби үйдө қарыған атабыз бар деди урматтуу эркектер кыздарыбыз мал бага турган емес. қыздар базарға емес. каарыган атасы үйді мал бага албай кезде екі қыз қой қайтаруға мажбур болған бирок еркектермен менен жоқ, қойларын койлорун мен бірге менен бирге сууга айдаган жок муса Бұл кылганыңар эмне дегеннен кейін эчтемени сұрабастан келді дағын ағаларға қойларын суғары берді. тавсирде айтат су шығып жатқан чоң ташты көтеріп алды дағын, екі қыздың қойларын ошол жерден суғары берді. берипкайра эле барып көлөкөгө отырды. көлөкөгө отырғанда жанагы кыздарды аңдып отурган жок кайда кетет экен ким экен деп Е, жаратқан алла сен мага эмне жақшылықты түшүрсөң Бетте, Musа, қозғыға, мен сенің жакшылыгңа муктажмын бетте муса алейхисалам бір бенденен курсагымды тойгозгула бирдеме алып келгиле мен чочунмун деген жоқ. я раббым сен мага эмне жакшыны жөнөтсөң сенден келе турган жакшылыкка мен муктажмын деп дуа қылды. урматтуу мусулман бир тууган башыбызга түйшүк түшкөн кезде чочун жерге барасыңбы дайым жаратканга жалбарып аллах тааладын раззак ырыск берүүчү алла жаратканга дуба кылды temşi ala in, birazdan in, iki kızın bir öğüsü erterek uyga geldi. Ata enesi atas suradı. Kızlarım adattağına erte geldin er degen. Erte geldin ne oldu degen de o yerde bir çocuğun cigit koyu uzlu suğarı verdi degen Var, barıp çakırıp geldi, dedi. Anı sıylap koyalı. Kızgan kızmatın beri elde. Fecaat ihdâhüme ayatka kongül bur. Basa belgeleyi turgan cim şul yerde. Fecaat keldi ihdâhüme temşi. Temşi degen ana akrın basu. чуркагандык эмес эки қыздың бирөөсү акырын басып келди аят дагы акырын басып келди кантип келди уялып намыстанып чуркап жырдаңдап келген жоқ. жок уялып келди дагы мени атам сизди чакырып атат эмне үчүн чакырып атат бизге суу койлорду суугарганыңыздын акысын сыйлап коеюн деп үйгө чакырып жатат деди жүр баралы дегеннен кейін қызын артына түшкөн жоқ мен астыға түшөйүн сен артында жүр деді. егер оңға қайтса оң жаққа ташырғытты солға қайтса сол сол ташырғытты таш ыргытты келді алейхисалам қасаса келгеннен кейін ал мадиян коомунун ақсақалы келіп болгон оқиғаны айтып берди эмне үчүн чочун бул жака каып келди эмне үчүн каымыдан келдикоркпогун залым болған коомдон құтылдың. Bul yerde sağa hiç kim zulümdü kılvayt. Tamak kezde urmatlı Müslüman bir tuğanın ve kalet Eki kızdın bir öğüsü dedi. Ya abat istacirhu. Ata, bunu mardiker kılıval, var. Kızmatker Koyçu kılıval'' dedi. Hem ne için? Biz kızlar erkeklerle ağırlaşmayla. Köçüge çıkmayla. Mal bakıp harcayla cürbeyle. İstacirhu. Siz bunu icara alın, Mardiker kılı alın Сіз ижарага қала тұрған бала күшті деді мунун күштілігін қайдан білді? Баяқ ташты көтеріп, су қойын суугарып бергенден амин аманшылдығын, намыстуулугун қайдан білді? кыздын артынан ээрчип келген жоқ, кыздын асына түшүп басты аны аға бир ашыкча сөз сөйлеген жоқ. урматтуу мұсылман бір туған, емік терең көңүл бур Бүгін заманыбызда ошондой болса, екі қыз қойлар мен тұрса, биздин инсандар бар эмне дейт биринчи комплимент деп койлоруңуз о семиз экен го канча коюңуз бар эртең да келесизби дагы суугарып берейинби қанша канча ар нерсени бетте муса алейхисалам бул эмне кылганыңар кыздар дагы кыска нуска жооп берди атабыз каарыган чал болгон үчүн мал қайтарғанға мажбур болдук эми қыз атаға ишаарат кылып атат күчтүү болгон Иманды жігітті көргөндө ата мұны ижарага ал кызматка ал дегеннен кейін, ата түшүндү урматтуу мусулман бір туугандарым моундай иман менен ислам менен такба менен құран қызматында жашаған жакшынакай жігітті көрсө адатта биз кыздарга жуучулукка барабыз бирок кыздын атасы да жуучу болсо болот экен бете мадияндагы аксакал лихмен каалаймын Eki kızımın bir öğüsünü sana nikele vereyim dedi. ne için? Ala en ta'curani semaniye hicac. Bir iki kızımın bir sen sekiz yıl koy kaytara beresin dedi. Fe in etmem ta aşran fe min endek. Eğer on yıl kaytaram desen al senin erci gittiğinden, senin martdığından dedi. Kızımın eki öğüsünü veremin dedi. Bir şartı kalını al çocuğun gelgen. Akşası var mı yok? Biznesi var mı var mı yok? қызымды берейін 8 жыл қой кайтарып бер деді жабрайил алейхисалам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сураптыр пайгамбарыбыз жабралхсаламдан сураптыр я жабраил муса алейхиссалам 8 жыл қой кайтардыбы десе жоқ 10 жыл дептір. эр жигит дайым жогорусун алады. муса алейхисалам екі кыздын бирөөсүнө үйлөндү дагы жыл қой қайтарды кыздарым кыздын сом же бир комната үй эмес экен он жыл кой кайтаруу бирок он жыл кой кайтарууга калыңы татыктуу болгон бул кыздын эмне өзгөчөлүгү бар анын боюн айттыбы жүз сексен деп же кымча белин айттыбы же кашын айттыбы жоканын экөөсүнүн бирөөсү уялып келди дейт кыздын сулуулугу кызды кооз кыла турган нерсе бул намыстуулук анын уяты уяттуу намыстуу қыздарға қанша қалың берсе де аз екен бирок бұл аяттан да алына турган бир маселе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга сахабалардын бирөөсү я расулаллах энем каза болуп калды энемдин артынан садака ба десе кылгын энеңдин артынан садака кыл дейт ай садака абзаля расул аллах о алланын элчиси садақалардың ең абзелі қайсы десе адамдарды суу менен камсыз кылуу таза суу менен камсыз кылуу бүгүн биз таза суу қамсыз кылабыз деп арабтарга башкаларга проект жазабыз эмне үчүн атабызга чоң атабызга арнап арнап бир жерден таза суу чыгарып кое албайбыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң садакалардын абзелі су суугаруу дейт суу чыгарып беру. канчалаган жерлерибизге су чыкпай жатат ойлойсуздарбы урматтуу мусулман бир тууган бүгүн ассалам фондуго окшогон көптөгөн коомдор келип бизге суу чыгарып атат эмне үчүн биз да ошо пайгамбардын үммөтүбүз го кээ бир жерден болгону беш жүз долларга суу чыгат ошону чыгара албайбыз өзүбүз өзүбүз да ушул иштерди кылсак болот жараткан аллах таарак таала хадисиэй бендем мен суысап чаңкап сенден су сұрасам су берген жоқсың дейді қияматта қараң қияматтағы сұрала турган бір сұрау о бендем мен чаңкадым суысадым сен су берген жоксуң дейт экен ааб сен ааламды жаратқан аллах болсаң кантип мені сені суугармакмын дейді. аллах таала айтады паланчы бендем суға зар болып чаңкап жатқан кезде сен су берген жоксуң эгер ошол саған бендеме суу берсең мені жана менің рахматымды ошол жерде тапмақсың дейді. урматты мусулман бір туғаным кереметтүү құранда алына тұрған бұл қыстада муса алейхисаламдын алына турган намыстуулук қыздарға барғанда ашыкча сөздүн кереги жок қысқа нусқа кыздар деле мажбур болбосо көчөгө бүгін бүгүн кассаптарда башка жерлерде бетон куйган же башка кылган кыздар болбош керек кыздар мажбур болгондо чыгыш керек кыздын эң улуу сыпаты эмне экен уяттуулук уяттуу кыздарга канча калың берсең да аз екен бирок эң негизги дагы бир маселе кээ адаттан чыгып куранга амал кыла турган болсок аталар жакшынакай каары балдарды көргөндө ичиңизде ниет кылып мен да кызымды инсанга берсем деп ниет кылса болот сөзүмдү дағы дагы бир мен менен түгөтөм аманатчыл бул жігіт, күчтүү және амин «Аманатқа қиянат кыянат деді. «Абу Ақил» деген аалым айтат хажга бардым дейт Хажамалдарды амалдарында билесиздер деген миллиондыған адам бар таваф кылып жатып бир қызыл жипке тізілген шуру қымбат мончок тауып алдым мончоктун жиби кызыл

мен намаз окуган мечиттин имамы қаза болып қалды. мен мусафырмын ал жерде абу акыл деген мен имамды жамаат сіз бизге имам болып тұрың имамыбыз қаза болып қалды сіз ілімдісіз таалим ілімсіз деді ошол жерде имамдық кылып турам дейт Бір күн айлар өткеннен кейін жамаат келіп бір жалғыз қыз қалды атасы қаза болып. Ошо қызды сізге берсек үйленіп биз қалсаңыз Бізге мына аз насаат кылып атасыз илим берип жатасыз бізде қалың иман болып, оша қызды үйлөнөү сизге мен үйлөнөргө тыйын тыпырым жок мечитте жатып алып алған алган пенде болсом Жоқ, ал қыз, үйге да мұқтаж емес. анын барлық нәрсесі бар деді қызға үйлендім дейді. үйлөнгөндөн бір күн өткен кейін аялым мен жаныма бир тағып мен тапқан шуру мончоктор Бұл мончок саға қайдан келді, бұл мончокту мен меккеде тапқан элем ақсақалға қайтары берген десем аялым мындай деді дейді. маркум атам ажыдан келген бері дуа қылғанда, жаратқан аллахым менің жалғыз қызым қалып жатат қызымды ушундай аманатқа бекем болған, маға мончокту қайырып алып келген Жігітке окшогон иманды жігітке турмушка чыкса экен деп дуа кылат еді. бір бир аманатқа бекем болсок Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүңөр намыстуу болғыла, сілердің аялдарыңар намыстуу болот дейді. ата энеңерди сыйлағыла, сілерді келечекте балдарыңар сыйлайды дейді, аман болғыла бар Саламу алейкум алейкумрахматлх